Мен Жакыпов Талантбек Курманбекович, 35 жаштамын. Медицинага алгачкы кадамым Нарын медициналык орто окуу жайында башталып, артыкчылык диплому менен аяктагам. Исакунович Акунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын дарылоо факультетин бүтүрүп, ординатурамды Александр Иванович Евдокимов атындагы Москва медициналык университетинде эндоскопиялык хирургия кафедрасында өтөгөм. Өз жериме эмгек кылуу максатында эмгек жолумду өзүм туулуп өскөн Нарын шаарында хирург эндоскопист дарыгеринен баштагам. Кийин Нарын облусунун саламаттык сактоо боюнча координаторунун орун басары кызматын аркаладым. Азыр Улуттук онкология борборунда эндоскопист дарыгер болуп эмгектенем жана ошондой эле Борис Николаевич Ельцин атындагы Кыргыз орус славян университетиндеги онкология жана нур менен дарылоо кафедрасынын үчүнчү курсунун аспирантымын. Нарын медициналык колледждин эмгек жамаатына, эже агайларыма менин медицинага болгон кызыгуумдун түптөлүшүнө салымдарын кошкондугу үчүн ыраазычылыгымды билдирем. Болочоктогу кесиптештериме, студенттерге мен өзүңөрдүн ишиңерди так аткаргыла жана ошондой эле өзүңөргө ишенгиле демекчимин. Ошондо ийгилик силер менен.